ученик деген бар, окуучу деген. Күчтүү тарап бар, кадимкидей эле ушундай аталат. Бул балдар көп деле күч жумшашпайт, бирок табиятынан эле оңой, жакшы окуп эле өздөштүрүп кете берген балдар. Кээ бир балдар бар, табиятынан канча аракет кылса деле окшошпойт, окуйн десе дагы. Илимге кызыккан, оңой эле окуп кеткен балдарга жогорку окуу жайы, чет өлкөдө окуп келүү деген нерселерди бериш керек албетте. Бирок кээ бир балдар бар, табиятынан канча аракет кылса деле окшошпойт, окуйн десе дагы. Бир үй бүлөдө бирөөсү жакшы окуйт, бирөөсү начар окуйт да. Бирөөсү жакшы окуса, карачы, эжең жалаң бешикке окуган, карачы. Мисалы мен ошол катаны учурунда кетирген үчүн азыр айтып атам, антпеңиздер. Себеби ал жакшы окубайт, бирок башка көндүмдөрү бар да, башка сонун күчтүү тараптары бар. Бардык балдар эле илимпоз кылыш кереги жок да. Мен ошо экинчи уулум окууга жок экенин түшүнгөндө аябай таң калдым. Эмнеге? Мен жолдошум деле институтту бүттү. Мен бир эмесе бир нече окуу жайын бүттүм. Эмнеге балам ушундай? Же мен бир ката кетирдимби деп анализдедим. Анан жок. Болгону менин балам таптакыр башка жагынан күчтүү экен. Бир күнү байкадым, атасы кородогу карды күрөө, чөптөрдү жуул деп тапшырма берет. Жер үйдө жашайбыз ал кезде. Анан бир маалда терезени карасам эле көчөдөгү бардык досторун топтоп келип туруп чөптөрдү жуулдуруп атат, кар күрөтүп атат, өзү турат да. Анда да көчөнүн жанагы кежир балдары бар го. Бул башкаларды ынандыра алат экен. Жөнөкөй эмес балдарды да ынандыра алат экен дедим. Бир күнү болсо атасы жумуштан келатса эле балам кышында топусун бияка кондуруп алган, калың курткасын кийип алган, анан кичинекей столик коюп туруп, үстүнө карточкаларын, дисктерин, оюнчуктарын коюп, сатам деп эшиктин алдына отуруп алыптыр. Андай мунуңду ким алмак эле, кир үйгө деп эле атасы үйгө киргизди. Жа карточкалар менен чаап ойноп калышты эле го. Ошол карточкаларды балдардан утуп келет, кайра карталарына салат, анан кайра балдарга сатат 20 сомдон. Кайра утуп келет, кайра сатат да, кичинекей кезинде эле. Мен түшүндүм, балам аябай күчтүү коммуникатор, мамиле түзүүчү. Адамдын ичи коюнуна кирип, адамды ынандыруучу сапаттары бар экен. Булар маркетингде, бизнесте күчтүү болушат да. Анан бул жанын багып кете алат экен дедим. Окуу бул жерде. Кийин өзү кайсы бир деңгээлге жеткенде мен ишенем, мага могул окуу керек экен деп туруп окуйт да. Өзү каалаган окуусунда окуйт. Ошондуктан ата-энелер жөн эле ата-эне эмес, байкоочу ата-энелер болуш керек. Креативдүү ата-энелер болуш керек да. Изденүүчү ата-энелер болуш керек.